Түз эфирде жаңылыктардын түшкү топтому менен Расул Багышбаев тааныштырам. Саламатсыздарбы? 13-чү январда Аларча мамлекеттик резиденциясында Аракет 2016 деп аталган сыйлык тапшырылат. İşçilerine Kırgızstan'da öndürüştü kolduğu maksatında Atamekendik Öndürüşçülür Asatsatsası jına Kırgızstan'dan tavarların satı alı toğı uyuşturuğu da. Uyuşturuğuçuların aytımında mında ölküdögü aldıda gelecekten en mıhtı öndürüşçülür anıqtalıp sıylanat. Mıhtılardı tando 2016 yılın dekabr ayında açık doğuşka koyulgan. Эксперттик кеңеш менен уюштуруу комитети өлкөдө болгон компанияларды изилдеп, узун тизмесин түзгөн. Алгач тизмеге 100 компания кирип, атайын топ алардын арасынан 60 компанияны тандап алган. Булардын да арасынан мыкты 14 компания элдик добуш берүү менен аныкталды. Добуш берүүгө Facebook социалдык тармагынын колдонуучулары катышты. Уюштуруучулардын белгилегендей, буга чейин Кыргызстанда өндүрүүчүлөргө арналган атайын сыйлык болгон эмес. Болсо дагы коммерциялык негизде аныкталып келген. Ата мекендик өндүрүшчүлөр бирлиги менен жергиликтүү товарларды сатып алуу тобу башынан эле мыктыларды аныктоо эч кандай акчасыз элдик сыйлык болсун деп чечим кабыл алган. Мыктыларды аныктоо сынагын жыл сайын өткөрүп туруу дагы пландалууда. Кыргыздарда сонун сөз бар, аракет кылсаң берекет дегендей. Ушул баягы эмгегибиз талаада калбасын. Şu emgeğimizin üzülün görüldü, şu hareket 2016'da batalık. En başka maksatımız, bizim öndürüşlerin şu jalpı koğumçuluğa kanday şu problemalar var, emni kanday koldoş gerek. Şu öndürüşçünü kolda olsak, şu ekonomikos önüp öyü alat degen, şu bir urandarda koyu atalız. O şunu bayağı koldo üyretinde, şu preme jürgüzülü atalım. Казакстандын аймагы аркылуу Россияга экспортталган кыргызстандык ишканалардын сүт, эт жана балык продукциясы мурдагыдай эле транспорттун бардык түрү менен ишке ашырылат. Буга кошумча экспорттала турган товарлардын курамы дагы 86 товарга кеңейди. Бирок алардын 40 түрү бардык транспорттун түрү менен ташылса, 46-сы жаныбарлардын саламаттыгына кам көргөн дүйнөлүк уюмдун көрсөтмөсүнө ылайык. Пломбаланган автовагондор менен гана ташууга уруксат берилет. Буга кайсы товарлар кире тургандыгы теркелген тизме Кыргызстанга жөнөтүлдү. Бул тууралуу Казакстан Республикасынын премьер-министринин орун басары, айыл чарба министри Аскар Мырзахметовдун колу коюлуп, Кыргызстанга жөнөтүлгөн расмий катта айтылды. Мындан ары Борбор калаадагы мыйзамсыз курулуштар катуу көзөмөлгө алынат. Бишкек мэриясы мыйзамсыз курулуштарды аныктоо жана алдын алуу боюнча ыкчам штаб түздү. Штабтын курамына мамлекеттик экотехинспекция, Бишкек башкы архитектурасы жана Борбор калаанын райондук администрациясы, техникалык инженердик кызматтар кирет. Юстиция министрлиги берген маалыматка таянсак, 2009 жылдан тартып Бишкекте жана Чүй облусунун аймагында эле 400'ден ашуун мыйзамсыз имараттар курулган. Нарын шаарына көмүр ташыла баштады. Аз убакытта дагы 20 унаа менен көмүр келери күтүлүүдө. Мунун натыйжасында көмүрдүн 1 тоннасы азыркы 4000 сомдон 3500 сомго чейин арзандайт. Облустук бийлик өкүлдөрүнүн айтымында мындан ары климаттык шарты катаал, Теңиртоо жергесинде калкты отун менен камсыздоодо үзгүлтүк болбойт. Анткени жергиликтүү атка минерлер көмүр сатуу менен алектенген ишкерлер менен жалпы тил табышып, кыш бүткүчө биргелешип иштөө боюнча макулдашууга жетишти. Ал эми буга чейинки жагымсыз абалдын орун алышын кыштын суугу түнкүсүн 30-35, ал эми күндүзү -20-25 градуска чейин жетип жатканын эске түйбөй, кара кечедеги көмүр ишканаларынын өндүрүшүн токтоткон мамлекеттик көмүр мекемесинин жетекчилеринин ойлонбогон аракеттери себеп болду. 11 январда Теңиртоолук мектеп окуучуларынын кышкы каникулу аяктап, Нарын облусунун бардык 139 билим уясында сабактар башталды. Бирок балдардын тең жарымы мектепке келе элек. Активдүүлүктүн төмөндөп кетишине эң ириде айрым жерлерде абанын температурасы түнкүсүн жана эртең менен 40 градуска чейин төмөндөшү жана мунун кесепетинен жылуулукту камсыздоо кыйынга туруп жаткандыгы себеп болууда. Ошондой эле окуучулар арасында сасык тумоонун күч алуу коркунучу бар. Ушундан улам кышкы каникулдун мөөнөтүн узартуу зарылдыгы жаралууда. Бирок жергиликтүү билим берүү бөлүмдөрү бул маселени көтөрүүгө алигиче ашыккан жок. Эртең менен 8:00 башталган болсо 8:50 1 саатка жылдырдык күн чыккан учурдачы. Анан баардык мектептерде область боюнча башталып окуп атат бүгүнкү күндө.
Анан эми катыш мектепке сабактарга балдардын катышуусу кичине солгунураак. Ата-энелер менен сүйлөшүп атабыз. Эгерде дагы сууктун күчү мындан дагы күчөп, баягы кыйынчылык туудура турган болсо, анда тиешелүү органдар менен бирдикте макулдаштырып, каникул күндөрүн узартууга туура келет. Кыргызстандагы жогорку жана орто окуу жайлар менен жеке мектептер келишим акысын ата-энелерден сом менен гана алууга милдеттендирилет. Билим берүү жөнүндөгү мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөр жогорку кеңеште 3-чү окууда жактырылып, добуш берүүгө жөнөтүлдү. Эгер ал кабыл алынса, билим мекемелерине доллар менен акча төлөмөй жоюлат. Бул мыйзам долбоору өлкө экономикасын доллардан ажыратуу, билим берүү уюмдарынын бир гана улуттук валюта менен эсептешүүгө өткөрүү, жарандардын каржылык абалын жеңилдетүү максатын көздөөдө. Чеченстанда ири кылмыштуу топ кармалды. Чечен бийлиги 11 январда Сатсый-Юрт шаарында атайын жүргүзүлгөн операция учурунда ири кылмыштуу топ кармалганын, алардын төртөө жок кылынганын маалымдады. Айрым булактар колго түшкөндөрдүн саны 21 киши экендигин жазды. Андан мурдараак мамлекет башчысы Рамзан Кадыров атайын уюшулган топ ири кылмыш жасоону пландап жатканы аныкталганын айткан. Бирок кандай кылмыш экени тууралуу так билдирүү жок. Кадыров баса белгилегендей, колго түшкөндөрдүн арасында 2006 жылы Сатсый-Юртта 100'дөн ашуун адамды өлтүрүп, өзү да күч органдарынын огунан көз жумган Иса Мускиевтин да тууганы бар. Бишкек шаарынын 1 май райондук соту болсо, уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү делген Чыңгыз Жумагуловду 18 жылга эркинен ажыратуу боюнча чечим чыгарды. Кылмыш дүйнөсүндө дөө деген кайманатка ээ болгон Жумагуловко киши өлтүрүүгө катышкан, бийлик өкүлүнө күч колдонгон, ээн башты кылган жана кылмыш тобун түзгөн деген айып коюлган. 2016 жылдын апрель айында Борбор калаанын Чүй жана Курманжандатка көчөлөрүнүн кесилишинде белгисиз адамдар автоунага ок чыгарып, андан жаракат алган жаран ооруканага жеткирилип, бактыга жараша аман калган. Тартип сакчылары бул ишке Чыңгыз Жумагуловдун тиешеси бар экенин аныктап, ага издөө жарыялаган жана ал жайларында кармалган. Жумагулов буга чейин да бир нече ирет соттолгон. Тачки 3 анимациялык фильминин бетачары Америка Кошмо Штаттарындагы Детройт автосалонунда көпчүлүккө көрсөтүлдү. Фильмдин бул жолку бөлүмүндө эмнелер камтылган жана андагы каармандар кимдер? Сейил Карбекова аталган фильмге кызыгып көрдү. Көптөн бери күтүлгөн Тачки 3 анимациялык фильминин бетачары Детройт автосалонунда өттү. Мотор шоу 3-чү бөлүмдүн жаңы сюжети жана жаңы каармандары менен таанышуунун мыкты орду деп белгиледи Pixar студиясы. Мындан сырткары жаңы боектор менен жаркырап, көрүүчүлөргө мультфильмдин жылдызы Молния Маккуин чыкты. 2017 жылдын Молния Маккуини, ал чындыгында эле өзүн өзү башкарган алгачкы автоуна туурабы? Ага GPS дагы кереги жок, кайда бара жатканын өзү билет. Сюжетке ылайык, Молния Маккуин жарыш трассасында жашап, ири Porsche кубагында чемпион болуп чыкканга көнгөн. Ал эми технологиялар ордунда турбайт эмеспи? Тачкинин жаңы бөлүмүндө башкы каарманга жаңы атаандаш Джексон Шторм пайда болот. Мультфильмдин биринчи бөлүмүндө Молния Маккуин жарыш дүйнөсүн чабуул менен багындырган жаңы унаа болчу. Эч ким бул укмуштай жарыш автомобилин жеңе алган эмес. Тачки 3'тү ал ардагер болот, тапкыч ардагер. Бул окуя жаңы баштаган каарман менен ардагердин кагылышы жөнүндө. Джексон Шторм тренд менен бирге баскан заманбап жана бир аз коркунучтуураак келбеттүү суперкар. Анын алдында башкы каарман эскирген сыяктуу көрүнөт. Джексон Штормду жаратууга Ford компаниясынын мурдагы башка дизайнери жардамдашкан. Ишенимдүүлүк бул биз үчүн абдан маанилүү, ошондуктан мындай деталдарды чындыкка жараша жаратабыз. Биз автоуна чөйрөсүндөгү бардык өзгөрүүлөрдү байкап турсак, ал бизди карап турат. Молния Маккуиндин жаңы досу, тагыраак айтканда курбусу Крус Рамирес болот. Ал таланттуу механик жана каармандын атаандаштарынын бардык алсыз жактарын билет. Рамирес Маккуинге чемпион намын кайтарганга баарын кылууга даяр.
Almага аябай жагат. Тачки 3 фильминде да мындай күч кубаттуу айым каарман пайда болгонуна кубанычтамын. Тачки 3 мультфильминин бетачары 2017 жылдын 15 июнунда коюлары белгиленди. Сейил Карыбекова, Жылдыз Кенжеева, Коомдук Биринчи канал. Сиздер жаңылыктардын түшкө чыгарылышына назар салдыңыздар. Саламатта болуңуздар.